Баягы жүрөт. Кайсы тегерек азыр? Сол жандар ошолор. Ошону издеп, баягы цементтен муздак да. Буга кардонду көп бериш керек. Былтыркы жылда мына жерде кардон. Яшигиңди алып келип ал. Каерден келдиң? Жок, тукумдар раса көп экен да. Ар бир ушуга чейин 1 сомдон сатышат экен да. Ичинде мээнет кылыш керек да бул нерсеге, ошондо анан иш болот. Мындай эле салсаң боло бербейт экен. Мына 29та коет. Мынабу эркекти, мынабу неме, мына эркекти, мына мойнунда азыр жыйырып алды. Немеси, бези бар. Экөө тегинен жумуртка чыгат. Ошон үчүн бул тез көбөйт. Битте неме? Ортостепенный 40ка көбөйөт да 10 күндө. Кана ящик? Барбы? Мына баардыгы да сынап көрдүңбү? Бүт баардыгы гермафродит да, мына өзү далилдеп турат. Мына мынандай эркектик бези, мынандай немени ургач, мында дагы 27те тукум бар, мында 28те. Мына эркек, мына ургач. Экөө бара 1 саатта 1 мүнөттө көйөт да. Эл 28, 27 канча болот? 50 канча болот да. Ошондон биз орто эсептегенде 40та боло берет да. 3 күндөн анан дагы кадимки эле сөөлжан болот. Эсмер ташай бер, ичинде тукумдар ям бар. Ошону туура кылдың. Тукумдар ям бар экен да, тукумдар мына көрдүңбү? Тукумдарын. Көбөйөт. Менден сүйлөй аласың. Баардыгы эле сүйлөй албайм дейттер. Адамдардын баардыгы келсе сүйлөй албайм дейт. Канча жылгысың да? Бирок раса тукумдаган экен. Караң, кайсы азыр апрель айыбы? Раса тукумдап тур да. Болдубу? Нечте ашык болуп кылдың? Үчтө. Үчтө. Мына алсаң 4тө. Апке мына раса чыкты майда. Кайдан келдиң? Аравандан келдик. Аравандан. Аравандан, Төмөндан ушунчалык кызыккандар жакшы да. Булардын айыл өкмөтүңөр аты ким эди? Немеде өткөндө ошо Абдулаев Санжар, анан эки врач, мугалимдер келип көрүшүп кеткен да. Булар ошол айыл өкмөтү Санжар айтып атат да, мүмкүнчүлүгү барыча биз ошо Аравандын, ошол Төмөн айыл өкмөтүнү органикалык аймак кылайлык деген өтө кызыгуусу жакшы да айыл өкмөтүнүн. Биринчиден, бул жерде биогумусту, сөөлжандарды көбөйтүш үчүн биринчи немеде жетекчи кызыгыш керек да. Жетекчи кызыккандан кийин жеке менчик өзү барып алып неме кыла берет. Ошону агитация кылып пропагандалап бергенге коомдук, ошо баягы мамлекеттик ишкананын жетекчилери керек да. Ошо айыл өкмөтү өтө күчтүү иштеп атат азыркы күндө. Мен өзү ушул немемде ушул бала 7-чи клиент да. Биогумусту алып кетишти, сөөлжандарды алып кетишти. Канча гектар пакта эгесиң? Адамдар. Сен өзүңдүн пакта эге турган аянтың. 1 гектар. 1 гектар пакталары бар экен, ошого сөөлжандар Кудай буюрса пакта баягы гүлдөп неме кылганга чейин биогумустар чыгып калат. Немелерге иштетишеттер. Анан бул да пакта чыгып неме кылган экен, шарба сууну билесиң да? Жок. Агызып, чыла кылып туруп төбөсүгө яма кыласың. Чоң яма кылып туруп, ямага биогумус салып туруп, анан уп турманда кылып, баягы бир неме менен аралаштырып турасың. Ал эшик немени кайыкты мындай кылып сүрөткө ошондой неме менен аралаштырып турганда анан бул чыгат. Кайнагын чыгарбайсың да, сен айыл өкмөт менен сүйлөшөсүңөр да, ошо биогумус колдонуп аткан кишилерге мүмкүнчүлүгү барыча сууду 2 саат, 3 саат кененирээк бериш керек силерге. Пайнапты чыгарбай туруп өчүрүп, аяк орунду пайнапты чыгарбай өчүрүп туруп, дагы неме кылып айлантып терентип канда биогумус бүт тамырга неме кылат да. Эртең менен бересиңер, күндүзү бербейсиңер сууду. Күндүзү өсүмдүк ала албайт. Себеби күндөн фотосинтез болот, ассимиляция, диссимиляция болуп туруп, өзүнүн жашоо үчүн күрөшүп неме кылып атканда муну экинчи, үчүнчү даражада болуп калат да. Сууду ичкенди каалабайт күндүз өсүмдүктөр. Ошон үчүн мен өзүм телефондо айтып коем айыл өкмөткө, ушу суу чарбачылыгы менен неме кылып туруп, эки күчтүү ушу баягы чыңгыздар эми ыраса күчтүү неме. Ошол немелер алып кеткендерге сууду 1-2 саат көбүрөөк бергиле, врачтар менен сүйлөшкүлө, эффектини көргүлө деп айтам да. Ошо шарбат кылып берсең, утасың. Азыр Чыңгыздын 1-2,5 тонна биогумусу бар экен, турат экен, неме кылам деп атат, шарбат кылып берем деп атат. Шарбат кылып бергиле. Анан сеялка менен бергениңерде.